Ассалому алейкум, урматтуу биздин каналдын көрүүчүлөрү, мекендештер! Амансыздарбы, сак саламатсыздарбы, кандайсыздар? Күн желеси каналы түштүккө сапар тартты. Бүгүн 4 апрель 2022 жыл. Буюрса, 5 апрель күнү эртең мененки саат 9дан баштап Өзгөн шаарындагы мал базарда асыл тукум кой чарбасынын ярмаркасы болмокчу. Эгер асыл тукум кой, тагыраак айтканда, арашан, ауган, гисар породасындагы, башка порода болсо дагы мейли, койлоруңуздарды, кочкорлоруңуздарды көрсөткүңүздөр келсе, саткыңыздар келсе, биз сиздерди эртең Өзгөндүн мал базарынан күтөбүз, туугандар. Ал эми алайын деп ниеттенип, издеп таппай кыйналып жаткандар болсо, сиздерди дагы чакырабыз. Келип ошол жерден сатып алсаңыздар да болот. Күн желеси өзү көрсөтөт. Анан түштүктө 1-2-3 күн болобуз, буюрса, туугандар. Кошумча фермерлер биз менен байланышсаңыздар болот. Фермаңыздарды алып барып, чарбаңыздарды барып көрсөтүп бергенге дагы даярбыз, буюрса. Мына, түштүктү да көрсөтөлү. Буга чейин Талас, Чүй, ысык көл облустарын көрсөтүп чыккан болчубуз, айрыкча арашан породасыны. Ал жактан келип көлгө сапар тартабыз, туугандар, ысык көл облусуна. Түштүк регионундагы фермерлер, эгер биз менен байланышсаңыздар болот, көрсөткүңүздөр келсе. Буюрса, биз 1-2-3 күн түштүк районунда болобуз. Сиздерди чакырабыз, туугандар, эртең келиңиздер сөзсүз ярмаркага. Биз ярмарканы дагы сиздерге көрсөтүп беребиз, видеого тартып, Ютубка жүктөйбүз. Алыскы региондогулар, сиздер да күтүңүздөр, эртең кечинден баштап Өзгөндөгү ярмарка видеого чыга баштайт, буюрса. Мына, биз түштөн кийин жолго чыктык, эртерээк чыктык, туугандар, күн ысык. Түндө жетип калабыз, буюрса, Өзгөнгө. Куршапка барабыз, Куршапка. Куршаптан анан кайра эртең менен Өзгөнгө келебиз.